Туугандар, ассалому алейкум, амансыздарбы? Москванын катталуучулары, замандаштар, акыркы учурларда текшерүүлөр дагы күчөп кетти. Билгениңиздердей, мен дагы Москвада көптөн бери жүрөм. Сахаровага дагы барбадык элек. Кудай кааласа, кирди чыкты кылып келип, таза регистрацияны 3 айга үйгө коюп, анан кийин бүткөнгө чейин Сахаровага барып, анан бир жылдыкка продление коюп, кеңири жүрөйүн деп, мен дагы базадан чыгып кетиптир меники дагы. Азырчы кимге арызымды, даттанышымды билбейм чынындачы. Жанакы кылып бергендерге жазып, жарым акчаны араң алдым. Чынын айтканда, сиздер өзүңүздөр жакшы билесиздер, биз Сүйүн агабызды көптөн бери сунуштап келебиз, ишеничтүү деп. Билгениңиздердей, биз ишеничтүү болгон адамдарды сунуштайбыз. Адрести айтып коеюн. Биринчи эле метро Проспект Миранын экинчи выходуна чыкканда, туугандар, оңго кайрылып, түз келгенде светофорго туура келебиз. Светофордун аркы өзүнө өтпөстөн оңго кайрылганда Сүйүн агабыз ага инилери менен ушул жерден кирди чыктыга каттайт. Ассалому алейкум, кандайсыз? Алейкум ассалам. Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, рахмат. Бүгүн ким менен барабыз биз? Мына, кудай кааласа, менин укам менен барасыңар. Иншалла. Ассаламу алейкум. Мына мен буга өткөзүп берем, кудай кааласа, до конца бул жооп берет. Бул жооп бере албаса, мен жооп берем. И барып келгенден кийин регистрацияларынан 3 айлыгыга жооп берип, 3 айлыгын өзүм үйгө коюп бересиз, иншалла. Квартирага коюп берем. Квартирага. Ооба, көп суроо берип атат. Общежитияга мен самолет менен келдим эле дегендерге, аларга жок. Лично биздин өзүбүздүн машина менен барып келгенге өзүм жасап берем регистрацияны. Ошол. Азыр бүгүн вторник, иншалла. Бүгүн вторник, кудай кааласа. Саат 6дан канча өтүп калды? 6дан 40 мүнөт өттү. Точно карап коеюн, 6дан 35 өтүптүр. Канча күндө барып келебиз эми? 1,5 суткада барып келебиз. Иншалла, амин. Өзүңүз, кудай кааласа, до конца кирип, мына өзүңүз факт болуп, өзүңүз элге өзүңүз отчетту бересиз, кудай кааласа. Ооба, ошондо мен пятница күнү эртең менен ушул видеону чыгарам, иншалла. Туугандар, канча күндө, канча саатта барып келдик, жолдо токтотуп тыйын сурадыбы, эмне болду, границада кандай оор жеңилдиктер бар, толугун айтып байкалабыз, иншалла. Кудай кааласа. Көргөзүп кеттик анда. Кудай кааласа, кеттик. Альфард, левый руль менен барабыз биз. Мага машина. Мен өзүм машинам, кудай кааласа, иним айдап чыгып барып келет. Болду. Кудай кааласа, Аллага аманатсыңар, эсен аман барып келгиле. Эсен. Алды. Бирге болуп туруңуздар биз менен. Бисмилла. Левый руль Альфард менен барат агабыз, жолго чыктык. Жакшы барып келелик, а? Ооба. Иншалла. Маштаковага жетейин дегенде фуместер туруп алып турмок жерге. Границага келдик. Кыскасы, акча алып атат таксисттерден. Мына өттүк, эми бата кылып коюңуздар. Казакстанга кирди чыкты кылып, мына жолго аттандык обратно. Миграционныйду тарс турс этип печатты басканда кандай ощущениялар болду? Рахмат, жакшы, баардыгы аябай машиналар уверенный экен, жаңы, баардык эмелерине жооп берет, талаптарына. Бул жактарына сурайсың. Жигиттер, ассалому алейкум, кандайсыңар? Кандай кирип чыктыңар? Баардыгы жакшы, баардыгы сонун, комфортный. Сунуштайбызбы? Сунуштайбыз баардыгыңар. Жолдо эмне болду, кыйынчылык болбодубу? Жооп бере экенсиздерби, кандай экен? Ооба, баардыгы жакшы, баардыгы сонун. Баары жакшы, хаммасы жооп берет экен. Жакшы кирип чыкты. Зор болду. Маанай кандай? Маанайлар жакшыбы? Зор. Печать басылганда кандай бир жакшы болду го дейм. Баарыбыз күлүп ийдик, киргенибизге шүгүр деп. Аксакал даамдалып атат. Өзгөн чайканасына токтоп, мына Өзгөн чайканасын көргөзүп болдук. Чайды ичтик, чайды ичтик. Мына дагы Москвага карап жолго аттанып турабыз. Кандай болуп атат? Кудайга шүгүр. Бирок жолдо бирокчу ФМСтерден жаман көп тосуп атат да. Ооба, ошол. Чекеден түшүп бардык, чын. Ооба. Бир ментке акча төлөттүмү силерди, айткылачы? Чыныгыны. Жамаат. Бир ментке акча төлөдүңөрбү? Айткыла, чындап. Бир тыйын төлөдүңөрбү? Жок, төлөгөн жокпуз. Бирок жолдо текшерүү аябай көп, чынында. Токтоткону тыйын сурайт экен негизи. Ооба, бир тыйын бербесең, бириң документиңди даже ачыштырып карап аттырбастан, мына сонун кылып алып келип атамын. Кудай кааласа, ошентип жеткирем обратно. Негизи кирди чыктыга билесиздер, документи вообще базада жогу же болбосо бир нерсесин жоготуп алгандар чыгат. Ошентип обратно кайтып атабыз. Жолдо чынында текшерүү көп. Бүгүн ФМСтерге туш келип, мына араң кутулдук, ачыгын айтканда. Жетип алалык эми Москвага. Москвага 575 километр калды, туугандар. Биз болсо Кыргызстан чайканасында чайды ичип, кайра жолду Москвага улантмакчыбыз. Мына биз Москвага жетип келдик. Кандай барып келдиңер, жигиттер? Саат 2:46 өттү. Кандай барып келдиңер? Сонунбу? Сонун барып келдик. Кандай болду? Документтер кандай эле? Zo'r, yaxshi dokumentlar, hammasi zo'r. Сунуштайсызбы могу таксини? Ha. Кыйналбадыңызбы? Yo'q, qiynalmadim. Бу агабыздан өзүнчө барып сурап тартайын азыр мен. Кандай барып келдиңиз, ака? Жакшы болот. Кеткенбиз. Аке, жолдо эме кылдыбы? Менттерден штраф дегендей акча алдыбы? Жок. Бир тиын лишний акча бердиңизби, аке? Жок. Ассаламу алейкум. Вот биз граница барып келдик. Кудай кааласа, мына өзбек туугандар, тажик туугандар барып келди биз менен. Кудай кааласа, бир тиын акча коротпостон, лишний менттерге түшүрбөстөн өзүбүз до конца алып чыктык. Без пересадка. Ха, мардыгы Тожикстанда проверить. Жолдо ФМСтер токтотуп текшерип көп тынчыбызды алды. Ha, endi kichkina biron 5-6 minut. 5-6 минут, а? Shunday да. Текшерүү көбөйүп калыптыр бирокчу. Мурдагыдай эмес. Ha, yaxshi. Ay, vazifasi dedi ularni. Левый руль экен машинасы дагы. Правый руль эмес. Ассаламу алейкум. Мен Раанда 24 часа xizmatanda. Бача o'z amash. Amash qo'y давай. Bemalol обращаться когда метунем. Hamma zura. Канча тил билсең ошончо элсин деп коет, а? Иншалла. Ишиңиздерге ийгилик. Рахмат, рахмат силерге дагы. Ушундай кылып элдин кызматына жүрө бериңиз. Мына эми сиздер себепчи болуп, мына документтерибиз таза болуп калды. Негизи базадан көп учурда чыгып кетип атат азыр. Текшерүүлөр өзү Москвадан көбөйүп кетиптир. Кечээки жанакы кыргыз жигиттердин видеосунан кийин чынында мен кирип чыкпасам бойдо окшойт дедим да, жанагы таксисттер обращение кылды го, сүйлөшкөнгө дагы мүмкүнчүлүк болбой калды уже, штраф жазып депорт кылабыз деп коркутуп атат депчи. Көрдүңөр го, ФМС токтотуп адамдардан кыйла акчасын алып атты. Мына ушунча 7 адам алып чыгып келген болсом, 7 адамда бир тиын акча бербей ФМСке дагы өзүм полный жолду отвечать этип, бирөөсүн даже паспортун да текшерип койгон жок жолдо. Кыскасы, мына клиенттер довольны. Кеңири 24 саат обращение кыла бересиңер. Кирди чыкты эмес жер алса. Эгер биз менен чыгып келсеңер, регистрацияны да келгенден кийин өзүбүз жасап беребиз. Биз менен чыгып келсеңер. Базадан черныйдан текшерип берүүсү абсолютно акысыз. Ошол чыга тургандарга, туугандар. Аманат туруңуздар. Рахмат, ишиңиздерге ийгилик. Рахмат. Элдин кызматына жүрө бериңиз. Рахмат.